кандайсың, Салам алейкум, байке. Тонировка керекпи? Ооба, мен рожамды эч ким көрбөгөндөй кылып, жакшы тонировка кылып берип коесуз, байке. Күртөп алайын дегем. Сага тонировка керек экен, Сага кандай? Полный тонировкабы? Полный? Полный, Полный? Всё, азыр полный тонировка кылабыз. Давай, кириз бияка. Төлөбөсүң? Рахмат, байке. Сага рахмат. Байке, а эмнеге очкимди кошо тонировкалап салдыңыз? Сен полный тонировка дебедиңби? Полный тонировка ушундай болот. Полный тонировка, братишка. А байке, машинени такси кылсам канча сом болот? 8 миң болот такси кылган. Ачкиден бери такси кылып койгон, бу жерден бери жазып койгон. Арзан экен, Давай.